Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 18 декабрь 2022 жыл, туугандар. Биз Өзгөн мал базарына келдик. Буюрса, Өзгөн мал базарынан саан уйларды, кунажындарды, ургач токмокторду тартып көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, ушул видеого бирден колдоо иретинде лайктан басып коюңуздар. Ар бир көрүп жаткан агалар, 30 000ден ашык адам көрүп атат, бирок лайк 1000ге жетпей калып атат кээ бир учурда, туугандар. Андыктан ар бир көрүп аткан агалар лайктан басып коюңуздар. Мына кара уй 60 500гө сатып алынды дейт. Агаларыбыз алып сатылды. Мына ургач торпокту, сынды торпок экен, 37 000ге алдым дейт, 37ге алыптыр. Ургач торпок канча экен уже? 23 кеми бар ургач торпок. Акыры четтен баштай берели могул жерде. Байтур, кандайсың? Саламы, канча дедиңиз? Соода болуп атат. Канча беришти? 56 000 берип атат. Мына 56 берип атат экен. Ассалому алейкум, кантасың? Сонун болуп атат. Алдыңыз же сатылат? Сатам. Канча? Базар баасы да. Канча базар баасы эми? 50 деп атам. 50 000 кеми бар, кеми болот. Жакшы. Топоз аңала канча экен? 30 000, 30 000. Ургач эркеги бар? Эркеги, эркеги экен. Мына 30 000 дейт, бирөө эле. 25ке сурап атат. 25ке сурап атат дейт, бирөө эле экен, башка жок. Бирөө эле экен, туугандар. Не, улактан түштү беле? Улактан түшкөн экен, бирөө эле экен да. Көбү сурап калып атат да, после номерлерин алып кой деп. Бирок бирөө эле болсо сатылып кетет да. Бала 22 экен. Мына ургач торпокко 20 000 сом берип атат экен. Торпоктор канчадан болуп атат, ака? 37 000 сом. Мына семиз экен, 37 000 сом кеми бар дейт. Акырын аралай берели торпокторду. Андан чоңураактар. Торпок канча экен? 23 экен. 23 000 сом ургач торпок. Мыналар канчадан? 25. 25тен, үчөө тең. Үчөө тең 25тен кеми бар. Сурап атабы? Канча? 23төн сурады дейт. Ургач торпок бака канча деп атасыз? 20. 20 000 сом ургач торпок. Торпоктор канчадан? Эркек ургачтар аралашпы? Эркек ургач аралаш экен. 25, 30дан дейт. Торпоктор канчадан экен? 150 000. 15 000денби? 150 000 дейт. Атадас. Эмне, торпок алынган окшойт. Торпок алындыбы? Бешөө тең алынды. Канчадан болду? 20 000ден болду. 20 000ден бешөө кетти. Ургачылар, а? Ургачылар. Мына үчөө катар, төртүнчүсү, бешинчиси, мына. Бешөө катар кетти дейт. Жакшы. 20дан алынып тур. Мынанысы канча экен, ага? 27 000 сом. Ургач торпок. Акыры чоңураактарын көрөлү. Алындыбы, ака? Алдыңызбы? Канча болду? Эй, сен о, мына торпок. 24. Жакшы алды. 24. 24 болду. 35 000. Мына чекедеги чоң 35 деп атасыз. Ооба, бул 35. 1 жашка жетип калды, а булар, а? Торпок да булар. Торпок. 35 000 дейт. Жакшы. Чоңураактарын көрсөтүп кете берели акырын. Мына чоңу канча экен, ака? Кандай? Кандайсыз? Жакшысыз? Канча десең? Артында торпокту жакшы. 50 ками бар. 50 000 сом кеми бар. Чоң экен. 35 000 ками бар. 35? Ошентсеңиз, 35 000 кеми бар дейт. Жакшы. Э, мына канча? Аз го, чоңураактарын, кичинекейлер көп экен. Боз кунашың. Канча десең, ака? 55 000 жакын. 55 000 сом жакын. Көрүп атышат экен. Тие экен, ака? Тийип калыптыр дейт. Торпогу тиет дейт. Кунашын бооз кысырбы, аба? Анык эмес. Канча деп атасыз муну? 50. 50 000 сом деп атам дейт. Бооз кысыры точно билбейм. Боз кысыр го? Кысыр. Кысыр. Канча деп атасың? 60. 60 000 сом. Чоң экен да. Мына унажың канча экен, ака? 70 000. 70 000 сом, кеми бар. Бооз, а? Бооз дейт. 70 кеми бар дейт мына бооз унажыңда. Адай, адай. Шу бала. Балалар. Көрсөтсөң, а? Келиң, малды көрсөтүп коелу. Мен айыртышпай. Мына малды көрөлүчү. Канча, дос ака? 80, 80. 80. Бооз же семизби? Боз, боз. Бооз. Канча сурады? Ушу малга ушу бала досум ата Анжандан келдилер. Ушу кардар болуп аттылар. Канча берди? Канча бердиң неме? Бергеним жок. Бербедим Таза дейт. кыргызча сүйлөп калыптыр. Да. Бергеним жок дейт. Барма? Кайсысын? Ой. Канча экен мына ушу кара турпак? 50 000 сом. Карасы. Капкара сонун экен. 50 000 сом дейт. Боозу экен, туугандар. 85 000 сом кеми бар дейт. Боозу экен. Боозу 85 дейт. Самый алындуу же сатылабы, ака? Бул алынды. Канча болду? 67. 67ге кетти мына самый. Мына самыйды көрүңүздөр. Аларман 88 000 сом бериптир, бербеди. Дагы аз-маз бар дейт. Ушу неделе 90 экен деп атат. Идиче. Топок ургаш экен. Бирок уй өтө сонун экен. Элди кызыктырып турган самый ушул болуп атат. Үйү дагы тегиз. Терisi. Мына саануй 104 000 сомго сатып алынды дейт. Торпок ургач эркек экен. Ургач торпогу менен 104 болду дейт. Мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Өзгөн мал базарына саануйларды, унажындарды, ургач эркек торпокторду тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарийге калтырыңыздар. Каналга катталып каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.